Саламатсыздарбы, урматтуу президент Сооронбай Жээнбек Шарипович! Биз сизге кайрылуубуздун себеби кызыбыз Сыдыкова Назима 2020-жылдын 9-январында өткөн «Урания Мегабайт» билим берүү борбору тарабынан уюштурулган менталдык арифметика сабагы боюнча республикалык олимпиадада биринчи орунду камсыз кылып келди. Жакында 2020-жылдын 27-28-мартында Дубайда өткөрүлүүчү дүйнөлүк олимпиадага чакыруу келүүдө. Бирок аяк жакка өзүбүз камсыздап алып барышыбыз керек экен. Ошого биздин өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүз жетпей жатат. Ошондуктан сизге кайрылуу жасап жатабыз. Кызыбыз Сыдыкова Назима 7 жашынан баштап ушул менталдык арифметикага барат. Буга чейин райондук, областтык олимпиадаларда жогорку деңгээлде жетишкендиктерге жетишип келе жатат. Былтыркы жай айында болуп өткөн беш мамлекет арасындагы дүйнөлүк олимпиадага да барып катышып келгенбиз. Аяктан да жогорку деңгээлге жетишип келгенбиз. Кызыбыздын окуусунда дагы жакшы жетишкендиктери бар, көптөгөн ийримдерге катышат. Урматтуу президент! Сиз Дубайда өтүүчү Дубайда өтүлүүчү дүйнөлүк олимпиадага барууга мүмкүнчүлүгүм болуп калса, Кыргызстандын эмгегин актап келем деген актап үмүттөнөм. Актап келем деп үмүттөнөм.